Аны деген айыл деп коет. Бул жер шаар. Шаарда жүрүп бирөө менен мушташа кете турган болсоң, көзүң көгөрүп, тишиң түшүп калганы менен гана чектелбестен, мойнуңа көп нерсе жүктөлүп калышы мүмкүн. Өлүп да калышың ыктымал. Мындайда акыл калчаш керек. Жети өлчөп, бир кесиш керек. Эмне эле мандыраш болуп атасың? Бизден 2-3 эле жаш улуу экен го, барып туруп эле эркекче белге кирип сайып берем. Башынан секирип койгонго духуң жетпейби? Сен Хабиб боло бербе. Мен жок дегенде варианттарды айтып атам. Жакшы, жакшы. Үйүмдү чачып, талкалаганга үлгүрө элек экенсиңер. Аа. Апа, сизге суу алып келип берейинби? Суу? А эмне, үйүңөрдө чай жокпу? А, жок, просто сиз. А, түшүнүктүү. Эмки келгенде сөзсүз кургак чай ала келем. А, жок, келбей эле коюңуз. Келбей эле коюңуз. Муну кандай түшүнсө болот? Каякта жүрөсүң, я, Альберт Сапарович? Ойнакта балдар менен ойнодум да. И, ойнакта. Кел, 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 жүргүлө, киргиле. Жаңы эмне дедиң? Балдар менен ойнатырым дейм. Кайсы жерде ойноп атырың? Жакта. Точно, Альберт Сапарович, эй? Альберт Сапарович, мен сага айтып коеюн, тиякта эле ойно, оң жакта ойнобо, уктуңбу? Майли. Черный кассасы надел дейт. Эркекче айтайын, тойгоздум мени дачы. Ошону кимдин катынын уюштуруп аткан болсо, мойнун жуламайт. Черный кассаны мына мен уюштурам. Группада админ мен. Сен жаңы келдиң да. Ооба. Сени группага кошуп коем. Эми жумасына 3000 сомдон алып келесиң. Андан тышкары жеген ичкенге дагы алып келесиң. Акчаны каяктан алам, эже? Күйөөңөн аласың да. Күйөөңө айтасың, ушинтип акча бер, чогулуп калганда кайра алабыз дейсиң дагы, сен өчүтүн келгенде шап алып туруп кийим кылып аласың. Эмне, алып койчу кармаган сүрөтүңдү. Мына, эмне болду? Кандай эмне болду? Стейтхем экөөңүн сүрөтүң жайнап кетти маяктын баары эле экөөңүздүн. Же муну фотошопуңду жакшылап окшоштуруп кой, же рамка салып кой да. Эмне болуп атасың, Азаттык? Эчтеке болбойт эме, жакшы көргөн актерум. Же сиздин сүрөттөргө бирдеме деп атамбы? Меники рамкада сонун жакшынакай болуп турбайбы мен. Каякта оончук автоматты кармап алып, тиги спецназтын формасын кийип алып. Кайдагы оюнчук автомат? Мен службадагы сүрөттөр булар. Спецназда служба алгам, керек болсо. Спецназ? Ооба. Лилипуттардын спецназдарындабы? Шылдыңдайсың го, жигит, эй. Ал жакта жалаң серьезный жигиттер, биз тоонун чокусунда тоо таштарга шыпылдам боюнча чуркап чыкчыкпыз, эй. О, тиги эмелерди, понилерди минип алып, э? Шуңкар шишегиң толгон экен, э? А, ушуну көрмөксүңөр да. Айткам мен силерге, башканы эле таап берейин, болбой койгонсуңар, чала болот силерге. Эмне, тааныйсыңбы? Менден алышкан да. Эмне? Акчаны менден алышкан дейм. Ушуну эми баардыгы бүтүп, ушу акча жасаганың эле калды эле. Жасабай эле, Азиз Мурайдуллаев актер бар го. Ошол жумуш. Эй, түшүнбөйсүң аны сен. Атың ким, чырагым? Атым Жыргалбай. Эми сенен бир калал трек менен баштап коеюн, э? Те кармап кол. Я так хотел жить мечтой, слепо доверяя, своим не верил глазам миллион раз. Я так хотел быть с тобой рядом, но вот пришел этот день без твоих глаз. Хотел гореть от любви к сердцу, прижимая, хотел не слышать твоих равнодушных фраз. Я сам построил для нас замок из тумана, но вот пришел этот день без твоих глаз. Досум, текст өзүң жаздың беле? Ооба, өзүм эле жазгам. Эмнеге? Кечиресиң, дос. Бул ырды Доминик Джокер жазган. Тимати ырдайт. Ай, менин дос бияк бетинде турбайбы? Ошол чета. Ону алып берип коеюн. Апай, силер оштуксуңарбы? Ооба. Я, балам, а булар оштук беле? Э, башында эле айтпайсың бизди убара кылбай. Тетияктан бери эмнеге келди, мамай? Официант, счет. Илгери эле айтып койбойт белең? Тамаша.